Tuğaş Kırgız Respublikası Prezidenti, Kuraldı Güçlerdi Başkı Kolbaşısı, Uluttuk Gvardiyanın Özdük Kuramı, Mayrandık İşçarada Ötkörüğü Dizildi. Salamatın abi arkadaşlar. Kulbaşlar. Kırgızistan'ın egemenliğinin günü menen kutluktaydım. Bugün 31 августта Ош шаарындагы Сулайман тоонунун этегиндеги Алымбек датка атындагы реконструкцияланган жана көрктөндүрүлгөн сейил багында өлкөнүн эгемендүүлүк күнүнө карата мамлекеттик тууну көтөрүү салтанаттуу аземи болуп өттү. Ага президент өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн башкы колбашчысы Садыр Жапаров катышып, Кыргызстан элин эгемендүү күнү менен куттуктады.